Салам! Азыркы убакта интернетте маалымат абдан көп. Арасында туурасы да, фейктери да, сыр жашырган дагы бар. Алардан оңой эле адашып калууга болот. Видео көрүп, ал туура же фейк экендигин билбей жатсаң, коркпо. Сага бир нече кеңеш беребиз. Эсиңе тутуп ал. Каалаган маалыматты аны менен бөлүшүп же соц тармакта чыгаруунун алдында текшерип ал. Жакшы түшүнүү үчүн түрдүү көз караштагы маалыматты чогултууга аракет кыл. Ой пикирди фактылардан айырмалай бил. Ой пикирлер эмоцияларга негизделип, чындыктан алыс болушу мүмкүн. Угуп, көрүп жана окуп жаткан нерселериңе сын пикир менен кара. Ден соолугуңа кам көр. Чайды имбирь менен күнүнө 5 маал ичүү өмүрдү орточо эсеп менен 15 жылга узартмакчы. Эгер сен бешинчи номердеги пунктка ишенип калсаң, анда биринчи жана төртүнчү пункттарды кайрадан окуп чык. Эсиңен чыгарба, сенин добушуң баа жеткис.